128 миллион 800 миң сомго 241 жаңы трансформатор сатылып алынды. Учурда 152-си Кыргызстан улуттук электр тармактары ишканасынын кампасына келип түшкөн, ал эми калган 89-у ушул жуманын ичинде жеткирилет. Мындай масштабтуу сатып алуулар компанияда биринчи жолу болуп жатат. Электр менен жабдуу процесстерин санарып тектирүү 1 майдан баштап электр энергиянын тарифи 23 тыйынга жогорулатуунун эсебинен булардын баары ишке ашууда. Жаңы трансформаторларды орнотуу электр энергиясын берүүдөгү жоготууларды азайтат. Керектүүчүлөрдү электр менен камсыздоонун сапатын жана жарыкты үзгүлтүксүз берүү иштерин жогорулатат.